Assalamu alaikum kırgız değilim. Ben Cekeşker Matiyev Tınçbek Olduşbek Üç. Ben 6 fraksiyanın CTX'inde cana Urmattu Prezident Üzge kayırlı ucasağım geldi. Köptön beri cürgüktü öyüp cürgün bir masele var bolçu. Şol maseleni aytayın. Bu canağı sırttan gelgen, Özbekistan'dan gelgen, je bolso mına Orusya, Tajikistan'dan gelgen migranttar bizge gelip 110 somgo propiskaga turup анан 2 ай иштеп, 2 айдын ичинде булар эң болбоду дегенде ар бири 50-60 миңден же 70 миңден сомдон алып сыртка чыгарып кетип аткандыгын да болуп атат. А биздин миграционный служба деген иштейби, иштебейби мен түшүнбөйм. Булар билбейт окшойт памайбы. Булар 110 сомго временный регистрация кылып 2 ай иштейт экен. 2 айда иштеп, ошондой 60 миң, 70 миң сомдон алып чыгып кетип атышат. Эң болбоду дегенде алды 100 миңден алып кетип атышат. Жакшы стойкаларда иштеп. Анан азыр Өзбекстанда бул өзбек туугандар калбады деле болуш керек. Вес Кыргызстан боюнча өзбектер каптап стройкаларда же башка нерселерде иштеп жүрүшөт. Аялдары швейный цехтерге чыга баштаптыр дейт угушум боюнча. Анан ушул жагын көзөмөлдөп, миграционный служба көзөмөлдөп, булардан айына 2 айга кирет экен, 2 айга киргенде бир жок дегенде 100 доллар болбой калды дегенде 100 доллар патент алып иштесе өкмөткө канча деген акча түшмөк. А булар болсо мен паспорт сомдон регистрация кылып атып сурадым, сурасам булар Россияны работа барбы десем билбейбиз де жок дейт. Россияны работа деген жок дейт. А патент барбы десем жок дейт. Ошол регистрация кылып аткан временный регистрация кылып аткан жерден эле буларга патент же болбосо Россияны работа берсе өкмөттүн чөтөгүнө канча деген акча калмак. 2 айга мисалы үчүн 150 доллар кылса болмок. Берип иштешмек алар. Мен колумда иштеген балдар ошол берет элек деген сөздөрүн деле уктум. Анан ошонун негизинде канча деген акча түшмөк. Миңдеген өзбектер келип иштеп жүрөт азыр. Не только өзбек, тажик, Россиядан келген туугандар деле 110 сомго регистрация кылат экен временный. Анан кийин булар канча деген акчаны чыгарып кетип атышат. Ушул жагын бир көзөмөл кылбайсыздарбы? Көзөмөл кылсаңыздар өкмөттүн чөтөгүнө канча деген пайда келет болчу. Анан орто жолдо азыр бул жерде участковой жанагы милициялар буларды текшерип келип, орто жолдо ошолор күнүн көрүп атышат. 10 миң деп 20 миң деп сындырып акчаларын алып булардын ошолор күнүн көрүп атат. Эгер ошо патентти алып 2 айга патенттин көргөзмөсү болсо ал участковойлор албай өкмөттүн чөтөгүнө өтөт болчу. Ушул жагын карап бериңиздерди мен көптөн көп чоңдон чоң суранам. Канча деген акча сыртка чыгып кетип атат. Туугандар ушул жагында ойлонолу. Мына 6 фракциянын жетекчилери ойлонуңуздар. Миграционный службага айтыңыздар, деңиздер. Менин кайрылуум себеби ушул.